Ya, assalomu alaykum, taka do'stim, qandaysan, yaxshimi? Ya, mana koronavirus degan balachi. Da, yaxshilab o'ylanib ko'rsam-chi, bu ayva qattiq siyosatchi ekan, ana savdogar ekan. Bu yillar bir aldamchi deb qoldim da. Sen deganda bu keldi, Qirg'izistonga kelganda koronavirus keldi degan orqasidan bir aqchasi keldi go, 400 bir balakat million dollar aqchasi keldi. Ani keldi da bu yerga kelib olib, adalda baqir 2 oyga chein sozu sherda jurdi. Анадалда бүткөндөн кийин акырын жерде жүрүп коркутат экен ал, байкадыңбы? Соода керек экен дагы мындай эгерде магазинге базарларга чыгып соода кылсаңар жуктурбайм дейт экен. Азыр ошондой болот атпайбы? Ал эми мечитке жумага барсаңар, айыпка барсаңар ошол жерден жуктурам деп коркутат экен да. Бул кураган коронавирус өзү капыр экен мындайына байкасаң. Себеби капырлыгын көрсөтүп келатканда эле мусулмандарды жаманатты кылып келди да. Мен ушул ажидан аркылуу бияктан келатам силерге, ушул мусулмандар менен келдим деп жаманатты кылып, биздин элдер чурлашып алган, ошол ажыдан келген үчүн жугуп атат деп коет. А Кытайда Ухандагылардын баары ажыга барган бекен. Алар Кудай ажы эмес, Кудай менен иши жок Кытайда. Бирок ушундай саясатты жүргүзөт экен да бул коронавирус. Бул кыйын экен. Акырын келип, бир жерде акчасын адалдап, эми кетейин деп аткан. Анан кетейин деп атса эле Кытайдан балекет басып, коронавирус ошо кайсы жерде жүрсө ошого 2 миллиард доллар берем деп койбоду. Аны угуп калса керек да. Анан шашпай кайра кетпейм деп. Анан мен керек болсо экинчи волна 24-түнөн кийин башталат деп эле анан бул числолорду коюп айтып эле, бул билбейм, бул же биздин ак үйдөгүлөр менен сүйлөшүп алганбы, экинчи волна башталат деп ушул тараптан журналисттер тарабынан эле айтылып калып атат. Себеби дегенде тигил акчаны дагы акырын майдалап, акырын адалдагысы келип атат окшойбу дейм да. Бул аябай саясатчы экен да бул коронавирус. Ой. Эми кашайып мына шайлоого чейин ошол жерде жүрбөсө болду, сүрөлүп. Андан кийин анан акчасын алгандан кийин анан шайлоодо эми кеттеши мүмкүн, эми шайлоодо кетип тур деп. Себеби биякта дагы кичине анча мынча тааныштары бар окшойт го. Ошолор менен сүйлөшүп турат экен да, кайсы убакта келейин, кайсы убакта мындай жааматымды кошо ала келейин деп айтабы экен, билбейм. Анан шайлоодо кетип туруп анан кайра шайлоодон кийин келип алабы деп корком да. Бул билет, муну кетириштин жолу бар. Эгерде биз жумага барып, жаамат менен намаз окуп, айт намазга чыгып, ушул Кудайдан тиленип, ушул кетсин десе кетип калат, ошону билет да. Ошон үчүн акырын ошону жаманатты кылып коюп, бул жерде саясатын жүргүзүп жүрөт да. Бул коронавирустун досун өзүнүн ушундай бир капыр жүзү бар экен да. Ушуну кандай кылабыз эми досум, бир ойлонуп көрчү.